түркияда жер титирөөдөн бир кыргызстандык каза болду бул тууралуу кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кабарлады он биринчи февралда тастыкталган маалымат боюнча алтынчы февралда түркиянын түштүк чыгышындагы хатай шаарында болгон жер титирөөнүн кесепетинен кыргызстандын жараны каза болгондугун терең кайгыруу менен билдиребиз маркумдун өздүгү жакындары тарабынан аныкталды каза болгон жарандын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз деп айтылат маалыматта белгиленгендей кыргызстандын анталиядагы башкы консулдугунун өкүлдөрү маркумдун документтерин даярдоо жана сөөгүн мекенине жөнөтүүгө көмөктөшүү үчүн хатай шаарында жүрүшөт эскерте кетсек алтынчы февралда таңга жуук түркия жана сириянын аймагында очогунда жети бүтүн ондон сегиз баллга жеткен катуу жер титирөө катталып бир нече шаар кыйраган кийин жер титирөө дагы кайталанып анын күчү очогунда жети бүтүн ондон алты балга жеткен акыркы маалыматтар боюнча каза болгондор жыйырма миңден жаракат алгандар сексен миңден ашты